Мына киного түскөндөн кийин кырсыгырым шизофрения пайда болот адамда. Өткөн сен канчама күн канчама дубль жасайсың, өзүңдүн сомдаган кейпкериңе кадимди сени көрөсүң. Канча не кырлым сен керемет актер болсам, согурлум сенин кичкене психикаң асир этет, закым болот. Кассанын пайызына кирип көрөсүң. Жалпы былай айтканда роялти го агылсынча. Сол кассадан түскөн пайыз сизге. Пайызга, бирок биздин продюсерлер оган келишпейди. Келишпейди го, ондой тажрыйба аз секилди. Я болмаса күннүн гонорарына төлөйсүн. Я болмаса бир аккордный бир сумма берет. Сол үчүн бизде актерлор продюсер болуп, бизде басты рөлдү сомдоп, сөйтип кино түшүрөт. Негизи ондой ой жокпу? Арине бар. Болошокта энди өзүнүн бир менде бир аз сценарийлер жазгам. Болошокта энди баардыгы Алланын каалоо менен го, эгерде сайты түшүп жатса, өзүмдүн киномду неге түшүрмөскө деп ойлойм. Билген гонорарымды коям сол кезде. Жок энди, бирок менин бир нерсем, менде бир аз реклама түшүрдүм өзүм, продюсер, режиссер иретинде социальный ролик дейді го, жарнамалар түшүргөм. Группага мен жакшы төлөйм. Сол үчүн де мен болашакта эгер кино түшүрөтүн болсам, мен актерлерге группага деген ойым, казыркы ойым сондай. Ол кезде билбейм. Акча түшкөн кезде ма?